Эки ооз сөз сүйлөп коюңузчу. Азыр мына Баткен элине келдиңиз жолуккан, анан Тажикстанга барып сүйлөшүүлөр жүргүзүп келдиңиз. Кандай маселелерди карадыңыздар, сүйлөштүңүздөр? Тажикстан мамлекетинин ГКНБсынын башчысы, полковник Ятимов Саймон Сатарович менен жана бир нече кызматкерлер менен жолуктук. Жолугушуу жакшы болду, нейтральный жерде жолуктук, жакшы болду жолугушуу. Буюрса, баары жакшы болот, чечебиз. Камчы Кыдыршаевич, айтсаңыз, сиз мына чет өлкөдө жүрдүңүз, бирок ооруганыңызга карабай кайрадан мындай экстренный учуп келдиңиз да Баткен жергесинде кырдаалга байланыштуучу. Анан ушул бүгүнкү күндө абалды турукташтыруу боюнча кандай аракеттер көрүлөт? Баардык аракеттер, күч аракеттер көрүнөт. Президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров менен биргеликте, ал кишинин ошол көрсөтмөлөрүнүн негизинде баардык маселелер чечилип атат. Кудай буюрса, бүгүн кечке чейин абалды толук турукташтырып беребиз. Айтсаңыз, тажик тарап миномет эле эмес, вертолеттор менен да аткылоо Азыр эч баштады нерсе да. болбойт, азыр баардыгы жакшы болот, кудай кааласа. Рахмат. Чек.